Кулов магистралдан, достор, 4 соток участок сатууга чыкты. Мына, Мурас Юнайтед, Евразия паркы, Таза абада Кут курулуш компаниясы жаныңыздарда. Ушул келе жатып эле, мына, заправкадан өткөндөн кийин оң тарапка бурулуп, биринчи көчөдө, сол тарапта, Улан Эгизбаев көчөсүндө сатылып аткан участок жайгашкан. ТЭЦ 2 болуп калат. Баасы, достор, 96 миң доллар деп атат, дагы жакшы сүйлөшүү жолдору каралат. Достор, көчөлөрү абдан кенен. Кут курулуш компаниясынын үйлөрү, мына, көрүнүп турат. Барып Алыкулов магистраль деп ушуну айтсак болот. Жанында мечит, ошондой эле мына сатууга үй чыкты. 3,70, почти 4 соток жери менен. Центральный канализация келатыптыр, ошол эле газ келатыптыр, мына жакын жеринде экен. Участок көчө тарабы 13,5га 26 болгон участок үйү менен, баардык шарттар менен сатууга чыкты. Достор, киргенден ушундай оң тарапта үй орун алган. Азыркы учурда жашоо шартка баардыгы бар. Короо кенен болгон. Мына, стройка кылам десеңиздер, курулуш жүргүзөм, үй салам деп участок издеп жүргөндөр үчүн кенен участок. Мына, бул жагына үйдү салып, үй бүткөнчө бул жерге жашап да турсаңыздар болот. Кенен, электричество бар, суу бар. Мына, ТЭЦ 2, мына, ТЭЦ 2 көрүнүп турат. Достор, участок издеп жүргөн дос туугандар менен бөлүшүп коюңуздар. Байланыш номери 0995 66 65 26 номерлерине байланыша бериңиздер. Базар жок Элдияр Доллар каналдарына катталып, магистраль Алматинкадан участок издеп жүргөн дос туугандар менен бөлүшүп коюңуздар. Ассалам алейкум, биз кызматтабыз.